Бейиш нуру. Миң 1995 жылы Йеллоустоун улуттук паркына 14 карышкырды эркиндикке кое беришкенде, бул эксперимент бүткүл парктын экосистемасын күтүлбөгөндөй өзгөртөт деп ишенишкен эмес. Парк аймагында карышкырлардын жок болгонуна 70 жыл болгон эле. Алардын жок болуусунан улам парк токойлорунун саны жагынан абдан көбөйгөн эликтер менен бугулар каптап, жергиликтүү флорага абдан чоң зыян алып келишкен. Албетте, 14 бөрү баардык эликтер менен бугуларды жей алган жок. Бирок карышкырлардын пайда болуусу менен алар көрүнгөн эле жердин чөбүн отободон этият боло башташты. Эликтер менен бугулар жок болгон жерлерде өсүмдүктөр кайрадан калыбына келип, 6 жыл аралыгында бак дарактардын саны 5 эсеге көбөйдү. Бак дарактардын көбөйүшү менен бак дарактардан үй курган өзөндөгү жандыктардын да саны өсө баштады. Өзөн дарыя флорасы андатыр, өрдөк жана балыктарга байыганы даана байкалды. Карышкырлардын пайда болуусу менен токойдо чөбөрүлөр азайып, алардын азаюусунан улам койон жана келемиштердин саны көбөйдү. Булардын көбөйүүсү токойдо мурун байкалбаган куштарды жана түлкүлөрдү пайда кылды. Карышкырлардын аңчылыгынан ашкан тарпты тартып алчу аюуларда кез-кези менен токой аралай баштады. Токойдо жер жемиш жана бүлдүркөн алча бактары кеңири кулач жайды. Бирок эң эле таң калтырган көрүнүш карышкырлардын келүүсү менен дарыялардын аккан агымы өзгөргөнүндө. Алардын агымы түзөлүп, жээктери өз нугунан чыкпай калды. Карышкырлардын келүүсү менен бугу эликтердин саны азайды. Алардын азайганы дарыя боюндагы бак дарактардын көбөйүүсүнө себепчи болду. Алар өз кезегинде дарыянын жээктерин бекем болуусун камсыздады. Бүткүл парктын географиясы өзгөрүп, флорасы жана фаунасы байыды. Мунун баары 14 гана бөрүнү кое берүү менен гана ишке ашты. Демек, табиятта керексиз нерсе жок. Баары бири-бири менен байланышта. Жараткан Аллах баардык нерсени өз даанышмандыгы менен жараткан. Эч бир кемтик таба албайсың. Сан эсеби жок жылдыздар, асман телолору бири-бири менен ажайып бир гармониялык абалда, аалам мейкиндигинде кыймылга келип калганы жөн эле пайда болуп калмак беле. Ошол мыйзамды, ошол теңдикти ааламдардын эгеси Аллах жараткан. Аллах асманды бийик көтөрдү, жана жерге адилеттүүлүк орнотту. Бейиш нуру.